Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясынын күзгү отуруму алгачкы ирет Бишкекте өткөрүлүп жатат. 4 күнгө созулган бул жыйында Борбор Азиядагы коопсуздук маселелери талкууланмакчы. Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков 3 октябрда Ал Арча резиденциясында башталган Европа коопсуздук кызматтык уюмунун парламенттик ассамблеясынын алгачкы күнүн президент Сооронбай Жээнбеков катышып сөз сүйлөп ачып берди. Парламенттик ассамблеясын евразиялык жана глобалдык коопсуздуктун актуалдуу маселелерин талкуулоо үчүн натыйжалуу аянтчылардын бири катары баалайбыз. Биздин регион үчүн коопсуздукту жана кызматташтыкты камсыз кылуу маселелери өзгөчө актуалдуу. Борбор Азия регионунда кызматташтыктын бүт спектрин бекемдөөнү, Кыргызстан туруктөнүгүнүн жана коопсуздукту камсыздоонун маанилүү инструменти катары карайт. Биздин кызматташыбыз оң динамикага ээ болуп, принципиалдуу жана жаңы деңгээлге чыкканын канааттануу менен белгилесек болот. Борбор Азия өлкөлөрүнүн мамлекет башчыларынын жана тышкы саясат ведомстволорунун башчыларынын жолугушууларын үзгүлтүксүз өткөрүп, анда өлкөлөр ортосундагы кызматташтыктын абалын жана келечегин талкуулоо салтка айланды. Региондун шартында кызматташтыкты жана ар тараптуу диалогду кыргыз тарап маселелерди чечүүнүн бирден бир жана альтернативасы жолу деп эсептейт. Сөздү Жогорку Кеңештин төрагасына берилет. Кийинки сөз Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековго берилип, эки күндөн Кыргызстанда өтүп жатышы бул биздин коопсуздук үчүн өтө маанилүү экенин белгилеп өттү. Кеңири мааниде алганда аймактык коопсуздук камсыз кылуу үчүн бүгүнкү күнгө чейин эң ири аймак уюм болуп саналган ЭКК түзүлгөн. Ошону менен бирге улуттарды жана маданияттарды жакындаштыруу, мамлекеттердин ортосундагы байланыштарды өнүктүрүү жана бекемдөө ишине көмөктөшүү максатында ар түрдүү өлкөлөрдүн парламентчилери баш кошуп, парламенттер ортосундагы уюмду жана элдик дипломатияны түзүү башталган. Жыйындын бирден бир максаты болуп, Европада болуп жаткан ар кандай кооптуу иштерди алдына алуу жана кызматташтыкты күчөтүү болуп саналат дейт. Эң основной тема бул борбордук Азия чөлкөмүндөгү коопсуздук маселеси. Анткени сиздер көрүп жатпайсыздарбы, азыр борбордук Азияда жаңы бирден болуп жатат. Борбордук Азия өлкөлөрүнүн ичинде кызматташуу жаңыча болуп жатат. Ошону биз дүйнөлүк өлкөлөргө, батыш өлкөлөрүнө, баардык баягы ЭКК өлкөлөрүнө таанытышыбыз керек, айтып беришибиз керек. Анткени коопсуздук маселелер дагы деле болсо аябай чоң борбордук Азияда. Ошол маселелерди биз талкуулап жатабыз.